мамлекетте болгон терс көрүнүштөр, уюшкан кылмыштуулук, наркотрафик, террордук экстремисттик топтор болобу, коррупция болобу, буларга каршы күрөшүүдө чечкиндүү саясий ролду ойнош керек. Биринчиден, ошого каршы күрөшүүдө реформаларды жасаш керек. Реформаларды иш жүзүндө жасаш керек, кагаз жүзүндө эмес. Бардык укук коргорганда сот системасында. Үчүнчүдөн, бүгүнкү күндө профилактика иштерин дагы туура жүргүзүш керек. Мектептеги сабактан баштап, жогорку институттарга чейин. Төртүнчүдөн, кечээки болгон окуяны бул сабак катары, үлгү катары, массалык маалымат каражаттары туура позитивдүү мааниде бериш керек.